Баарыңар менин жүзүмө бир карагыла. Карап тур, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах келимеси эч качан эринге эрин тийбейт. Билесиңерби? Ла илаха иллаллах бул калптан, жүрөктөн чыга турган келиме бул. Ла илаха иллаллах ахлу биха вахди. Ла илаха иллаллах келимеси менен кээде жалгыз отуруп Алланы зикир кылам, силерден да суранарым. Жумуштасыңбы, таксидесиңби, кайсы жерде кээде ла илаха иллаллах келимеси менен зикирге убакытты бөлгүлө. Соткага бөлүп атасың, соцсетке бөлүп атасың, Одноклассникке бөлөсүң, бирок ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах келимесиге күнүгө бир убакыт бөлөсүңбү? Зикириң барбы, урматтуу мусулман бир тууган? Ла илаха иллаллах югфару биха замби. Бул келиме менен Аллах менин күнөөмдү кечирет. Урматтуу мусулман бир тууган, бул күнү келимени айтып күнөөңөр кечирилсин. Ла илаха иллаллах уфни биха умри. Өмүрүмдү ушул келиме менен өткөзүүгө аракет кылам, силерден да суранарым, ушул келиме менен өткүлө. Ла илаха иллаллах адхулу биха кабри. Бир күн күнүм бүткөн кезде ушул келиме менен мүрзөгө кирүүдү үмүт кылам, силер да ушул келиме менен мүрзөгө киргиле. Ла илаха иллаллах алка биха рабби. Ла илаха иллаллах келимеси менен жараткан Аллах Тааланын астына барып, Аллага ушул келиме менен жолугууду үмүт кылам. Тилиңерди ушул келимеге үйрөткүлө.